Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Бүгін үгіт кампаниясын жүргізуінің ақырқы күні. Ертең 3 октябрда жымжыртық күні жарияланып, бірек алдын ала доуш беру болады. Бүгін президент Сооронбай Жээнбеков парламенттік шайлоого байланыштуу кыргызстандыктарга жана партияларга кайрылуу жасады. Мамлекет башчы өз сөзүндө үгүт иштери жогорку саясий атаандаштыкта өткөнүн билдирди. Эми ар бир шайлоочунун добушу чечүүчү маанеге ээ болгон мезгил келди дейт ал. Ошондой эле Кыргызстандын жакынкы 5 жылдыгы өнүгүүсүнө парламенттин сапаттуу курамы түздөн-түз таасир этерин кошумчалап, ар бир жаран тандоо укугун сөзсүз пайдаланышыбыз керектигин баса белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков бул шайлоо элдин эркин тандоосун акыйкат чагылдырган адилет шайлоо болушу зарыл деп эсептейт. Урматтуу саясий партиялардын лидерлери, талапкерлер, үгүт иштерин жүргүзүү үчүн баардык партияларга бирдей шарт түзүлдү. Саясий позицияңарды, көз карашыңарды жарыялоо үчүн эч кандай тоскоолдук болгон жок. Эми шайлоо мыйзамдарын чегинен чыкпагыла. Добуш сатып алуу мыйзам алкагында жазаланарын эсиңерден чыгарбагыла. Кандай гана күрөш болсун, жеңген тарап менен бирге жеңилген тарап да болот. Жыгылган күрөшкө тойбойт дегендей, жеке амбициясын алдырып, жеңилгендер элди бөлүп жарууга, коомдун тынчтыгына доо кетирүүгө барбайт деп ишенебиз. Элибиздин бириндигине, улут аралык ынтымакка, мамлекетибиздин бүтүндүгүнө жана мыйзам үстөмдүгүнө шек келтиргендерге мыйзам алкагында чечкиндүү чаралар көрүлөрүн унутпайлы. Шайлоого аттанган саясий партиялардын биринин үгүтчүсү добуш сатып алууга шектелип жатат. Ал шайлоочуга 300 000 сомдон ашуун сумма сунуштаганы айтылууда. Ош областтык ички иштер башкармалыгы тараткан маалыматка таянсак, кечээ бир жаран укук коргоо органдарына кайрылып, белгисиз бир партия Карасуу районунун тургундарына акча таратып жүргөнүнө арызданган. Бул билдирүү кылмыштардын жана жоруктардын дедиктүү реестрине катталган. Ыкчам иликтөө тобу окуя 25 сентябрда кечки саат 7:30 болгонун аныктаган. Ал күнү бир партиянын үгүтчүсү Карасуу районундагы Нариман айыл өкмөтүнүн 56 жаштагы тургунуна 5 конверт берген. Анын ичинде 313 000 сом болгон деген маалыматтар бар. Чогулган материалдар боюнча добуш сатып алуу беренесинин негизинде соттук өндүрүш иши башталды. Бишкекте унаалардын ичинен акча, баалуу буюмдарды уурдап жүргөн жарандар колго түшүрүлдү. Кылмыштуу топко байланыштуу видеону ички иштер министрлиги интернетке жарыялады. Бир жума мурда эле Ленин райондук милициясына бир жаран кайрылган. Ал белгисиз бирөөлөр Акынбаев жана Шота Руставели көчөлөрүнүн кесилишинде турган Toyota Camry үлгүсүндөгү унаасынан баалуу буюмдарды жана акчаны уурдап кеткенин айткан. Мунун баары ошол жактагы видеокамерага түшүп калган. Шектүүлөр унаанын капталдагы терезесин талкалап, салондон 700 доллары барып баштык менен 1500 доллар турган MacBook'ту уурдап кетишкен экен. Бир ай мурда да ушуга окшогон дагы бир уурлук кылмышы катталган. Анда Mercedes-Benz Silence үлгүсүндөгү машинанын терезесин талкалап, 500 доллар жана 3000 сом акчасы бар баштыкты алып кетишкен. Бул кылмыштарды жасаган деп шектелген 4 жаран Шумкар атайын аскеринин жардамы менен колго түшүрүлдү. Баары мурда соттолгондор экен. Кармоо учурунда шектүүлөрдүн баары баңгизат чегип алган абалда болгон. Алардын 5-кичи райондо ижарага алып жашап жаткан батирея тинтүүгө алынып, мыйзамсыз баңгизаттары сакталганы аныкталды. Учурда кармалгандардын ушул сыяктуу дагы башка кылмыштарга тиешеси бар же жок экендиги боюнча иликтөө уланууда. Бишкек шаарында турак үйдү карактап кеткен уура кармалды. Мындай маалыматты Октябрь райондук милициясы таратууда. Окуя 11 сентябрда таң атпай саат 4:30 чамасында болгон. Укук коргоо органдары берген расмий маалымат боюнча Toyota Land Cruiser унаасынан 10 000 сомду алып кетишкен. Ошондой эле унаа токтоп турган жайдан 25 000 сомго бааланган сейф чыгарылып кеткен. Анын ичинде 6 000 доллар бар болчу. Ошондо үй ээси жалпысынан 515 000 сом зыян тарткан. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, колго түшүрүлгөн кылмышка шектүү сейф кайда ыргытылганын айтып берген. Данный факт был зарегистрирован. Аталган факты Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине уурулук беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Издөө иштеринин натыйжасында криминалдык милиция кылмышка шектүүнүн өздүгүн аныктап, анын артынан түшүп колго түшүрүлгөн 29 жаштагы жаран тергөө кызматына жеткирилип, Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Андан кийин соттун чечими менен ал жаран номер 1 тергөө абагына 2 айга камакка алынды. Эгерде
кимдир бирөө булардан жабыркагандар болсо, 102 кызмат аркылуу байланышса болот. Кыргызстанда коронавируска кабылгандар күн санап көбөйүүдө. Бир күндө дагы 215 адам COVID-19 вирусун жугузуп алганы аныкталды. Айрыкча Баткен областында ооруп калгандар көп болууда. Акыркы бир сутка ичинде ал жакта 63 адам бейтаптардын катарына кошулган. Ошондой эле Ош жана Жалал-Абад областтарында да абал кооптуу болууда. Аталган аймактарда 24 сааттын ичинде 40 адамдан коркунучтуу илдеттин белгилери табылган. Ошентип өлкө боюнча ооругандардын жалпы саны 47 миңден ашты. Ак халатчандардын арасында да коронавируска чалдыккандар болууда. Бир сутка ичинде дагы 28 медицина кызматкери вирусту илештирип алганы маалым болду. Баткендеги орнун очогу болгон аймактарда санитардык талаптар күчөтүлдү. Акыркы учурларда коронавируска кабылган жарандар Кадамжай районунун Халмион айыл аймагынан көп катталууда. Кечээ COVID-19 боюнча аталган аймакта 77 жаңы учуру катталган болсо, анын 34-ү Кадамжай районунан, анын ичинен 11-и Халмион айылынан катталды. Күн сайын айыл аймактан 10-дон 20-га чейин ооругандар чыгууда. Буга байланыштуу Кадамжай районунун жетекчилигине эпидемиологиялык кырдаалды турукташтыруу боюнча зарыл болгон чараларды көрүү тапшырмасы берилди. Ошондой эле Халмион айылындагы Байман Баатыр базарынын санитардык абалын оңдоо керектиги айтылган. Мындан улам кечээ аталган базарда рейд жүргүзүлгөн. Бишкекте акысыз батир алуу үчүн 3,5 миңден ашык адам кезекте турат. Калаа мэриясынын муниципалдык мүлк башкармалыгынан билдиришкендей, шаарда муниципалдык батирге ээ болуу мүмкүнчүлүгү райондук администрация аркылуу каттоого турган жакыр жашагандарга берилет. Ошондой эле муниципалитеттин кызматкерлери жергиликтүү бийликте иштеп тургандыктан кызматтык батир алууга укуктуу. Мындан тышкары өзгөчө категорияга киргендердин арасында балдар үйлөрүнүн тарбиялануучулары бар. Бул жайлардан тарбияланып чыккандарга үй кезексиз берилиши керек. Сиздер акыркы саатка алынган жаңылыктар менен таныштыңыздар. Биздин каналдан алыстабаңыздар.